Жылдык маанайыбыз аябай сонун. Келе жаткан жаңы жылдан токчулукту, молчулукту, жакшылыктарды тилейбиз, күтөбүз. Эми келе жаткан жаңы жылдан биринчи ушул өлкөбүздө, элибизде тынччылык болушун каалайм, аманчылык болушун каалайм. Мындай пандемиялардан арылайлы. Ушул 2022-жыл биздин өлкөбүз үчүн кут береке алып келген жыл болушун каалайм. Мен ушу өлкөмдүн көнүгүшүн каалайм. Сенде сөз барбы? Коронавирус оорусу кетип, баардыгы жакшы болуп, дүйнөдө баардык жакшылыктар болсун. Болуп, кыргыз элине каалаарыбыз эң жакшы, эң биринчи ден соолук, тынччылык, аманчылык. Кыргыз элин дайыма өнө берсин, өсө берсин. Келе жаткан жаңы жылыңар менен баардык кыргыз, жалпы кыргыз элин куттуктайбыз жаңы жыл менен. Ар дайым ушу Кыргызстанга, жалпы кыргыз элине тынччылык, аманчылык. Келе жаткан жаңы жыл менен дагы бир ирет. Тынччылык болсун, ушу заманыбыз тынч болуп, ушу президенттерибиз жакшы иштеп, ушу элди башкарып, ушу тилегибиз ушу да биздин. Жаңы жылда эми жакшылык, токчулук, элдерге тынччылык каалаймын. Баары жогу эми жакшылык каалайм да баарына. Жолборчулук жакшылардан эле болсун, маанайыбыз жакшы. Ушу биздин алдаркы акыркы нелердин баары орунга отурушпадыбы, эми ошолор жакшылап кызмат кылып берсе эле болду. Ошону эле күтөбүз. Кийинки жылда ынтымак болсун, оорубайлы, пандемиядан алысыраак бололу. Жаңы жыл жакшы жылдардан болсун, баардыгыбызга токчулук болсун, кымбатчылык болбосун, туруп туруп тынч ошо. Келе жаткан жаңы жылда баардык кыргыз элине тынччылык, көптөгөн бакубат бакыттарды каалайм. Аманчылык болсун, ден соолукта бололу. Ушу элибизде тынччылык болсун, жакшы жакшы күндөр болсун, бактылуу күндөр болсун. Эч кимибиз оорубайлы. Мондай оорудан дагы эптеп септеп айрылдык го. Анан могу келе турган жыл бизге мол түшүм, байлыкты, ден соолукту, ынтымакты алып келген жылдардан болсун. Кыргыз эли кылымдап жашаган, кыргыз эли улуу эл болгон. Ушул улуулугубузду жаштарыбыз билгендей болсун, өстүргөндөй болсун, өндүргөндөй болсун. Эл ичинде баардыгыңар аман болгула, баарыбыз аман бололу. Ушу биз дагы небере чөбөрө кыбыраларыбызды жетелеген байбичелер болобуз. Силер да биздин артыбыздан ошондой небере чөбөрө кыбыра жетелеген жаштар болгула. Кудайым ыйман берсин жалпы баарыбызга. Жакшылыктар болсун, жаңы жылыбыз кут болсун.